Буга чейин жарандар мамлекеттик органдардын электрондук кызмат көрсөтүүлөрүн пайдаланыш үчүн ар бир мамлекеттик кызматка барып, арыз менен кайрылып, атайын логин менен пароль алышчу. Идентификациянын бирдиктүү жаңы системасы бул убаракерчиликти жойду. Эми жарандар системага бир гана жолу катталып, бардык мамлекеттик органдардын электрондук кызмат көрсөтүүлөрүн ала алышат. Санарип Кыргызстан программасынын алкагында бирдиктүү идентификация системасы иштелип чыкты. Бул система аркылуу биздин жарандар ушу азыркы учурда электрондук порталдарга жана электрондук мамлекеттик кызматтарга доступ ала алышат. Мурда эгерде биздин жарандар мисалы салык кызматынын кабинетине кирем десе же социалдык фондунун электрондук кабинетине кирем десе ошол мекемелерге кайрылып арыз жазып бир нече күн күтүп андан кийин барып ошо доступтарды алчу. Азыркы учурда бул система аркылуу биздин жарандар бир эле регистрация болот бул системада. Андан кийин ушул система аркылуу бүт мамлекеттик порталдарга жана электрондук кызматтарга доступтарын ала алышат да. Системаны ишке ашырууда алдыңкы эл аралык тажрыйбалар колдонулган. Бирдиктүү система келечекте бардык мамлекеттик органдардын башын бириктирет. Жыл аягына чейин каттоо, салык, соцфонд сыяктуу мамлекеттик органдарды жаңы тутумга кошуу мерчемделүүдө. Азыркы учурда бул системада 13 миңден ашык жаран катталды. Жакынкы арада бул система боюнча кандай иштейт, биздин жарандар бул система аркылуу кантип электрондук кызматтарды ала алат боюнча тренингдер өткөрүлөт биздин мамлекеттик кызматкерлер менен жана жарандарга маалымат жеткирилет да бул система кандай иштейт. Бул системанын дагы бир артыкчылыгы жарандар коммерциялык уюмдар же банктар менен келишим түзүүдө каржы мекемелерине барып отурбастан аралыктан ишке ашыра алышат. Идентификациянын бирдиктүү системасына катталган жарандардын саны азыркы тапта 13 миңден ашты. Айдар Темиралиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.